Амбарата бир кесине дүйнөлүк банк дагы 200 миллион доллар грант берди. Бул жагдай министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Вашингтондо банктын командасы менен жолугуп презентация жасагандан кийин ишке ашкан. Буга чейин аталган банк 2014 жылы 200 миллион долларлык каражат берген. Ошондо баш аягы 400 миллион доллар грант берди. Каражатка Камбарата кесинин техникалык экономикалык негиздемеси жаңыланып иштелип чыгат. Кыргызстан гидроэнергетика жаатында ири долбоорлорду баштап жатат. Камбарата бир кеси баш болгон бир нече каскадтар жана чакан кестер өлкөнү энергетикалык көз карандылыктан арылтары айтылууда. Учурда Камбарата бир кесин курууга Россия баштаган бир катар мамлекеттердин компаниялары кызыктар болууда. Алар Пакистан, Түркия жана Кытай компаниялары. Пакистандын деле мындай кыйратып куруп ийгенин дүйнөлүк деңгээлде кандай мындай ири бренди бар экенин билбейм. Биздики мына Орусияга мындай ыктасак болот, себеби дегенде дүйнөлүк деңгээлде атомдук электр станцияларды куруп атат. Мына Өзбекстан менен Казакстандагы эң мыкты таза экологиялык жактан алганда, анан арзан энергия бул күн энергиясы, андан кийин шамалдан алышат. Буга чейин Камбарата бир кесин Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстан чогуу курмакчы болуп ортодо меморандумда түзүлгөн. Бирок энергетика министринин айтымында учурда Орусия менен Азия өнүктүрүү банкыдагы долбоорго кошулуу ниетин билдирип жатышат. Кестин болжолдуу суммасы 5-6 миллиард доллар болуп, курулуш иши 8 жыл жүрөт деп болжолдонууда. Камбарата эки кесинин эске албаганда 30 жыл ичинде жаңы кес курулган эмес. Мына ошондуктан электр кубаттуулугун көбөйтүү милдети куруштурат. Суу башында туруп, электр энергиясын импорттогон биз үчүн уят иш. Бул жагынан алганда, биз Кудай берген ырыскыбызды Кыргызстандагы электр кубатын өндүрүү мүмкүнчүлүктөрүн туура пайдаланып, элибизге туура жеткирүүгө милдеттүүбүз. Кыргызстанда учурда 7 гидроэлектр станциясы менен 2 жылулук электр борбору иштейт. Алардын баары биригип 3700 мегаватттан ашуун электр энергиясын өндүрөт. Өлкө быйылкы кышты оор энергетикалык каатчылык менен өткөрдү. Мындан улам аткаруу бийлиги чакан кестерди куруунун санын көбөйтүп, электр энергияга болгон тартыштыкты жойсо болорун белгилешүүдө. Азыркы учурда Кыргызстандын энергетика тармагынын карызы 137 миллиард сомдон ашып кеткен. Чакан кестер менен бирге эгерде Камбарата кеси курулуп убагында бүтүп кала турган болсо, туура таандоо болсо абдан эле жакшы болот деп ойлойм. Камбарата бирди эгерде курула турган болсо, бүткүл дүйнөлүк банктын 400 миллион жалпысынан гранттык каражаты турат. Ошону туура таандоо менен эгер жакшылап тыкыр изилдеп элдин көзөмөлүндө боло турган болсо, сөзсүз түрдө арзан электр энергияга чыгып кетебиз деген менде терең ишенич бар. 1860 мегаватт электр кубаттуулукту бере алат бул кез. Анан экинчиси сары жаз жакты да карашыбыз керек. Өлкөнүн түндүгүнчү мына Кыргызстанда электр энергиясын керектөө жыл сайын 4% өсүп келет. Кыргызстан энергетикадагы бардык кубаттуулуктарын бириктиргенде азыркы учурда 15 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрөт. Ошол эле маалда керектөө 18 миллиард киловатт болууда. Мындан улам президент Садыр Жапаров энерго тармактын каатчылыкка туруктуулугун жогорулатуу үчүн 1 майдан баштап светтин баасы 30% көтөрүлөрүн жарыялаган. Алмагүл Эркебайкызы, Жылдыз Кадырбаева, УШТВ.